Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу биздин катталуучулар, жалпы жамаат, туугандар! Бүгүн биз Кара Суу району, 30 Адыр айыл өкмөтүнө караштуу Осмон айылында турабыз. Бүгүнкү биздин чыгарылыш, достор, бир жакшы аттын тарыхын айтып беребиз, достор, жакшы аттын маалыматын беребиз. Ушул аттын ээси Каныбек ака менин жанымда турат, туугандар. Бул ат боюнча маалыматты алалы. Бүгүнкү биздин жаңы көрсөтүүбүздө эки ат чыгат, достор, Осмон айылынын эки аты. Анда бул биринчи номердеги аттан баштасак. Каныбек ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Жакшысызбы, ака? Алхамдулилля. Тынчсызбы, ака? Шүгүр, шүгүр, алхамдулилля. Иштериңиз болуп атабы, бала чакаңыз жакшы, ака? Шүгүр, шүгүр, алхамдулилля. Жакшы, ака. Мында биринчи ушул аттан мындай маалымат бербейсизби, ака? Бул атыңыз кол бала ат экен, ака, э? Кол бала ат. Кол бала ат. Кандай ат, жашы кандай, эмне болгон ат, ака? Бисмиллахи рахмани рахим, алхамдулилля. Биринчиден, мактоо бир Аллага гана татыктуу. Алла Таалага чексиз мактоолор болсун, а. Алла Таалага чексиз шүгүрлөр айтайлы. Алла Таала ушундай улук зат да. Эми бул атты мактасак, бул аттын аты Корабль. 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 Аты, атасы Корабль болгон. Атасы 30 Адырда Муктар ака деп жакшы инсан бар эле, палбан. Көзү өтүп кетти. Ошонун Корабль деген аты болчу. Ал ат кымбат баада, о маалда бир 7-8 жыл мурун сатылган, 10 000 долларга сатылган. Ондо 10 000 доллар чоң акча эле. Ошонун биринчи балдарынан ушулчу. Мына ушул ат, э? Беш асы, жазга мына алтысы болуп калат. Ушу өзүбүздүн кол бала, менин балдары. Бул улак өтө жакшы. Улакка таамай кирип чыгабы, ака? Таамай кирип чыгат. Таамай кирип чыгат. Аттын өтө аяктуу, өтө чыйрак ат. Өтө ушу топтон чыкканда эми шумдук чыгат, башын чозупчу. Анан үйүрү өтө күчтүү. Үйүрү күчтүү. Канча бээге коюлуп жүргөн, ака, үйүрү? 15-20га чейин коюлат. 15-20 бээге. 15-20га чейин коюлат. Ушу Актөр деген жайлоого чыгарабыз. Актөр кайсы жактагы жайлоо эле? Мына Кара Чукур үстү жабылып кетет. Ошонун үстүндө Актөр деген чоң жайлоо бар. Ошол жака жайлоого чыгарабыз. Ошол жакта эми номер один аттардын бири. Айгырын эч алдырбайт да бээлердичи. Өтө жакшы карайт экен да бээлерди, э? Анан кийин бунун пейли жагын айтсак, пейли өтө жоош да. Жаш балдар азыр мынтип тертеңдеп алгендей кылат. Бирок пейли өтө жакшы. Өзүбүз эле такалап коебуз, кармап туруп эле бечара. Ынчпай турат. Бир тээ берейин, тиштеп берейин деген пейил сейил жок. Эми, ака, бул Корабль деген ат кара байыр ат болгонбу? Кара байыр эле болгон. Кара байыр ат болгон. Ушундай өңү ушундай болгонбу же кандай? Өңү ушундай болгон. Азма сарыраак болгон мындан. Азма сарыраак болгон. Улакты кечип жүргөн ат. Ол атактуу ат экен да. Атактуу ат болгон. Эми бул жерде 30 Адыр өрөөндө тааныган баардыгы. Ол Кораблдин атасы дагы Корабль деп атактуу, ол дагы өтө чоң ат болгон. Атактуу аттардын 30 Адырда эми Корабль десе баардыгы тааныган да убагындачы. Кийин сатылып кетип, азыр балдары ушул маалга чейин деле сатылып жүрөт. Ошонун бирден бир баласы экен да мына да. Бул дагы бир баласы. Мына, достор, эми ага жанына барбайлыбы аттын, а? Аттын жанына барып, достор, аттын толук турган турпатын силерге көрсөтөлү. Атымыздын ден соолугу жакшыбы, ака? Ден соолугу өтө жакшы. Ден соолугу мыкты. Мыкты, мыкты. Жешинде айып жок. Азыр улактарга барып атабы бул ат? Азыр бир кече бир эле улакка чабылды. Быйыл кечирээк суутулуп калды. Ушул шартка байланыштуу өзүм кичине табым айнып суут албадыңыз. Суут албай калдым да. Ошого бир 10-15 күн болду, эми неме болду. Эми кичине ат чыйралды эмичи. Бастырып баштапсыз да? Эми бастырып азыр эми чыйралды. Азыр кичине мындай чабап кое берип койсок болобу? Боло берет, азыр аягын кое берип койсок болот. Бул аттын бою канча чыгат, ака? Бою 1,60. 1,60 сантиметр. 1,60 чыгат. 1,60 ровно чыгат да. Жеп ичиштери, ички органдары, жанагындай өпкө жүрөгү, дыханиялары кандай? Дыханиялары өтө жакшы. Өтө жакшы. Чарчабайт. Чарчабайт, а? Өтө шумдук, чарчабайт вообщемчи. Мына, достор. Жаныбар ушундай. О, таналарын гана мурдунда танасын чоң. Таналары өтө чоң экен, а? Атты көрүңүздөр. Жанагындай жаш балага неме кылып тиштеп, теп, андай нерсе жокпу, ака? Жок, жок, жок. Жаш балага мынабу анан жанында кулундар деле жүрө берет. Кулундарды да теп, тиштемей жок. Адамга өтө жоош. Жоош экен. Мүчөсү да жакшы экен атыңыздын, ака. Өтө жоош, өтө жоош. Тояктарынын алды, буттарында шишик жокпу, ака? Эч шишик, пишик жок. Нерсе жок, а? Көрсөт десең көрсөт көтөр десең көтөрүп деле берип кое берем. Жанынан тартайын. Эч бир. Бунун аты деле Корабль болсун да. Бунун деле аты Корабль. Корабль. Корабль, Корабль деп ошондой кличка болуп калган, Корабль болупчу. Ошондой. Мына, достор, Атактуу аттын баласы. Эми бир чаап көрөлү, а? Корабльды бир кое берели. Кана, кое берчи. Азыктары күчтүү экен, а? Азыктары. Жерди ое эле коет. Эле жүрөт да, палбаны келишпей. Мына, достор, эгерде үйүргө дагы алам десеңиздер, улактын атын көрөм десеңиздер, ушул корабльды 30 Адырдын Осмон айылына келип көрсөңүздөр болот. Каныбек экенин үйүндө, короосунда турат, достор. Эми бул аттын баасын айтабызбы, ака? Баасын айтабыз эми. Баасын айтпасак, элдер баягындай азыркы туура эмес болуп калып атпайбы. Баасын эле айтып эле, туурасун айтып. Сыр кылбай эле, э? Сыр кылбай эле, аны сыр кылып, баягындай кылбай эле, туурасун айтып эле сатабыз. Айтыңчы эми, ака. Эми баасын жакындатып эле айтайын. Канча дейсиз? 4000 доллар дейин. 4000 доллар, э? Кеми бар. Кеми болот. Келсин, атты көрсүн, сүйлөшөбүз, иншалла. Мына, туугандар, анда эмесе бул аттын ээси Каныбек экенин мен номерин алдыга жазып коем. Кимге ат жаккан болсо, туугандар, чалып сүйлөшө берсеңиздер болот. Корабль деген биринчи номердеги аттын маалыматын толук, төкпөй чачпай айтып бердик, достор. Калганын өзүңүздөр келип, үстүнө чыгып минип, туугандар, үстүн көрүп баалашсаңыздар болот. Кеми болот экен. Рахмат, Каныбек ака. Рахмат сага да, ишиңе ийгилик, бир тууганым. Рахмат. Ар дайым элдин кызматында жүрө бер. Айтканыңыз келсин. Өмүрүңө береке берсин. Айтканыңыз келсин, ака. Береке берсин, бала чакаң менен тынч бол, ар дайым ушинтип жүрө бер экен. Амин, амин. Мына эмесе, туугандар, биз экинчи номердеги кой күрөң кайман атындагы аттын маалыматын айтып баштайбыз. Аттын үстүндө минип турган Дауд палбандан, достор, бул ат боюнча маалыматты алалы. Кой күрөң, ушундай күрөң башка дың ат экен. Дауд, ассалому алейкум. Кандай, экем, жакшыбы? Дауд палбан, ден соолуктар кандай, Дауд? Жакшы, жакшы. Кой күрөңдү экинчи номерге коюп тартып баштайлы, а? Баштадык. Маалыматын айталы. Кандай ат, Дауд, бул? Ат жакшы ат, бирок экисине бир аз эрке. Эрке ат. Эркелеп турат. Кандай, мындай ордунан ойноктоп же ошондойбу, же кандай эрке? Эркелиги кандай деп койсок болот? Эрке эми адам менен жакшы өзү. Ойноп деген, а? Ойноп эркелей берет. Ат жакшы. Бунун кирет. Топко кирип чыгышы жакшыбы? Топко кирет, жакшы эле. Жеп ичкендери? Качат, улак ачканда эми өзүнүн улак менен алек болосуң, ат өзү эле. Өзү жолун таап кете берет, а, нары бери. Чыгып кетет. Жакшы, Дауд. Ситуациядан жакшы чыгып кетет. Бул ат 5-5ке чабылган эмеспи? Жок, бул 5-5ке чабылган эмес. Только аламан. Только аламан. Теке улак. Теке улак, турба улактарга деле чабылган. Турба улактарга чабылып жүргөн ат, а? Карабайыр экен, а? Карабайыр. Бою канча чыгат, Дауд? Бою 1.60ка жетип калса керек. 1.60ка. Тартып көрө элекпиз. Эми 60ка жакындап калышы мүмкүн, а? Жакындашып чыгып калышы мүмкүн. Жашы кандай болду? Жашы 2 асый да. 2 асый. 5 жаш болот экен да. Ооба, буну кичинесинен парбаш кылып жакшы карап. Парбашталып каралган. Жакшы. Ат жакшы, куту кол таза. Жеп ичтери жакшы. Жеп иштери жакшы. Мына туяктарын көрүп турасыздар, достор. Ток, мойну узун. Узун моюн. Кой күрөң экен да кайман аты. Кой күрөң деп эркелетип коесуң. Эркелетип. Кличкасы деле. Бул аттын чуркаштары, көлүктүктөрү кандай? Ат жетеби, жетпейби? Эми жакшы эле. Жакшы эле, а? Ат өтө эле мактабайм. Ат жакшы. Өзүнө мындай жетишке жерине жетет, а? Жетет. Жетем деген жериме жетем мен. Жетем деген жакшы. Мына, достор, өзүң чабып жүрөсүң. Өзүм эле чалып жүрөм. Такага жооштуктары? Жакшы, төрт бүтүн тең карматат. Карматат, а? Ооба, баягындай жаман пейли жок. Эми, Дауд, бир чаап көрбөйлүбү? Майли. Бияка узатып көрбөйсүңбү? Мына, достор, Дауд бул аттын баасын жөндүү эле коем деп атат. Сиздер азыр сурайсыздар, мына. Аттын туягы жеңил экен. Билбейм, мага ушундай сезилди, сиздерге кандай, азыр комментарийге жазып калтырсаңыздар керек. Эми кел дагы, айдай бер. Аттын түз кетиши. Мына көрүп турасыздар. Оозу аз-маз катуураак окшойт, э? Бираз катуу. Камчы сүйбөйт экен, а? Камчыны сүйө бербейт. Камчы сүйө бербейт экен. Бул аттын акыркы жолу улакка качан барды? 3 күн болуп калды. 3 күн болуп калды. Жакшы сууган атпы? Жакшы. Же толук суутуна жете элекпи? Жеткен бу. Жеткен, а? Ооба, турба улактарга деле чабылат. Мына, достор, Дауттун кой күрөң атынын арканкы оң туягы ак экен. Кичине тебеленген жерлер бар экен, а? Ооба, улакка чабылат. Жакшы. Эми анда, Дауд, бул аттын баасын канча деп атасыңар? Ошону айтчы. Бул жөндүү эле кылып койдук. 200 миң сом. 200 миң сом. Кеми болот, а? Кеми болот, а. Мына, туугандар, 200 миң сомго ушул кой күрөңдүн баасы. Бааланды. Акырын бастырып кой, арт жагынан дагы көрсөтөйүн. Мына анда эмесе, туугандар, бүгүнкү чыгарылган аттардын кайсы бири сиздин көңүлүңүзгө, купулуңузга туура келип жаккан болсо, мен номерлерди эки бөлөк кылып, эки башка жазып коем. Эки аттын ээсинин номери эки башка, чалып сүйлөшө берсеңиздер болот. Кой күрөң менен корабльдин маалыматын айтып, туугандар, тартып көрсөтүп бердик. Анда соодаңарга береке, Дауыт. Аха, айтканыңар келсин. Мына, достор, көрүшкөнгө чейин тынч болуңуздар.